ЮСАИД уюму Кыргызстанда «Инновациялык чечимдер» деп аталган жаңы долбоорун ишке ашыра баштады. Бул долбоор кыргыз өкмөтү, мамлекеттик органдар жана жеке сектор менен тыгыз иштешип, негизинен жашыл экономиканы алга жылдырган долбоорлорду өнүктүрүүнү көздөйт. Дүйнө жүзүндө колдонулган алдыңкы технологияларды Кыргызстанга алып келүү менен экологияга кам көргөн демилгелерди каржылоого, аларды туруктуу өнүктүрүүгө жардам берет. Ошондой эле жаңычыл технологияларды өндүрүшкө киргизүү менен жумуш орундарын түзүүгө, чакан жана орто бизнести колдоого салым кошот. Мындан тышкары, аялдар, балдар жана майыптыгы бар адамдар активдүү катышып, туруктуу иштей турган долбоорлорду каржылап, ар тараптан өнүктүрүүгө көмөктөшөөрү айтылды. Бул долбоор абдан мага жагып аткан себеби, ушул долбоордун алкагында мамлекеттик органдар, жеке бизнес жана ушул донордун акчалары, мамлекеттин ресурстары кошулуп ишке аша турган болуп атат. Ишке ашканда дагы жашыл экономиканы өнүктүрүү жаатында ашып атат да. Бул Кыргызстанга абдан керектүү, себеби Кыргызстан бир гана жашыл экономика, жашыл туризм, жашыл транспорт долбоорлорун, жашыл курулуш долбоорлорун ишке ашырганда биз чынында өнүгөбүз да.